Көптөн бери тойго барбай, тойду аябай сагынып калыптырбыз. Той сонун фуршет менен башталган экен, биз кечирээк келип, фуршетке жетишпей калдык. Жаңы кошуналарыбыздын Ак Өргө тоюна келдик. Тойдун ачылышы бийчилердин бийи менен башталды, анан Таластын төкмө акындары менен той ээлерин алып киришти. Тойду сагынып калган жаныбыз антракт башталаары менен бийге чыктык. Адилет байке менен Гүлмира эже дагы тойго барып, сонун маанай менен эс алып келишти. Тамада байкебиз биздин кайрымдуулук иш кылып жатканыбызды интернеттен көргөн экен, атайлап сахнага чыгарып сөз берди жана тойдун катышуучулары дагы өз салымдарын кошуп, Адилет байкеге акчалай жардам көрсөтүштү. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Карындашыбыз демилге көтөрүп, элге кайрылуу жасап, 1 сомдон баштап чогултуп, бүгүнкү күндө Ак Калпакка, өздөрүнүн кошунасына нөлдөн баштап там салып берип атат меймандар. Кол чабы. Ал биздин кайрымдуулук ишибиз токтой элек, дагы да болсо, Кудайым буюрса, күлүчүнө чейин бүтүрөбүз деп, дагы да элден акча чогултуп атат. Рахмат барлыгыңызга, барлыгыңызга. Ошол тойго барган, Кудайым буюрса, ошол тойго. Ал бүтүндөй кыргыз элинин тою, бүтүндөй кыргыз элинин. Тойдун аягында кошуналар тоско чыктык, бизден бир кыл куйрук. Той ээлери ыраазычылыктарын билдирип, тойду жыйынтыкташты. Алдыда дагы көп тойлор бар. Бүгүнкү образым өзүмө аябай жакты.